Урматтуу радио кагармандар, биринчи радио өз уктурууларын түз эфирде улантат. Назарыңыздарда шах жүрүш программасы, студияда Талай Гүлчабдарова, ал эми режиссердук пультта Айдай Исмаилова жана Азиз Чокморов. Саламатсыздарбы. 2020 жылы ЮНИСЕФ 14 жаштан 18 жашка чейинки кыздарга илим, технология, инженердик иш жана математика боюнча колдоо көрсөтүүгө жана бул тармакта көбүрөөк мүмкүнчүлүктөрдү алууга багыт берген илимдеги кыздар программасын баштаган. Илимдеги кыздар программасы 14-18 жаштагы 500 окуучуну камтыйт. Программанын максаты 2022 жылга карата жок дегенде 15 000 кызды, анын ичинде калктын аярлуу катмарындагы жана мигранттардын үйлөсүндөгү кыздарды тренингтерге катышууга тартуу болуп эсептелет. Бул аларга маалыматтык жана коммуникациялык технологиялар, так илимдер, инженерия жана математика жаатында өз кесибин аңдап түшүнүп тандап алышына шарт түзөт. Чакырчылыктан чыгууга жардам бере алган көндүмдөргө ээ болууга көмөкчү болот. Биз бүгүн ушул илимдеги кыздар долбоорунун иши тууралуу кененирээк маалымат алабыз. Биздин уктурууга илимдеги кыздар долбоорунун координатору Роза Кайыкова, илимдеги кыздар долбоорунун устаты дизайнер Жумагүл Сариева жана илимдеги кыздар долбоорунун шакирти Карима Жекшенова катышат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Алгачкы сөздү Роза Жазыбаевна сизге берели. Мына илимдеги кыздар деген аталыш мындай коомчулукту да, угарманды да өзүнө тартып кандайдыр бир кызыгуу жаратат экен. Анан ушул долбоор эмне болуп башталып калды бизде, кантип ишке ашат, максаттары кандай? Алгач ушул долбоор жөнүндө толугураак маалымат алып алалы, сөздү сизге берели. Макул. Рахмат. Урматтуу радиоучулар, урматтуу көрөрмандар, бул мен ошо Роза Отунбаеванын дээ билгеси эл аралык коомдук фондто иштейм. Учурда ушул илимдеги кыздар долбоорунун координатордун ишин аткарып келе жатам. Бул долбоор илимдеги кыздар, орусчасын айтканда девочки науки деп атабыз. Муну болсо Бириккен улуттар уюмунун Кыргызстандагы Бириккен улуттар уюмунун балдар коомунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгү ЮНИСЕФ деп ошолордун колдоосу менен, финансылык колдоосу менен ишке ашып атат. Бул долбоордо билим берүү жана илим министрлиги менен алардын ортосунда, ошо ЮНИСЕФтин ортосунда келишим бар. Министрликтин астында жүрүп атат бул болсо тиги долбоор. Мында 3 өнүктөш уюм иштейбиз. Бул долбоорду аткарууда. Себеби бул 2,5 жылдык узакка созулган. Анан өзүнүн мындай бир талаптары, аткара турган иштери орчундуураак да. Ошон үчүн 3 өнүктөш иштейбиз. Биз бирөөсү ошо биздин Роза Отунбаеванын дээ билгеси эл аралык коомдук фонду. Экинчибиз болсо балдарды коргоо борбору Центр защиты детей десе көбүрөөк мындай угумдуураак болот болсо керек, ошентип аталып жүрөт. Алар андан кийин тиги Аутсан Америкалык университеттин инновациялык колледжи. Ушул 3 уюм аткарабыз. Ар ким бирдин, ар бир өнөктөштүн өзүнүн иштей турган, аткара турган иштери бар да. Мисалы, бул долбоордо жана сиз башында айтып кетпедиңизби, ошо кыздарды даярдайт, ошолорго тренингтерди өткөрөт, баягы багыт берет деген. Мына ошону жанагы балдарды коргоо борбору аткарат да бул ишти. Алар өздөрүнүн тренерлери менен ошо мектептерде атайын, бул тандалган мектептер, бардык эле мектепте эмес. Бул пилоттук долбоор болгондуктан Кыргызстанда биринчи жолу бул долбоор болуп атат да. Ошо кыздар арасында ушул ишти баштап илимге тартуу боюнча, ошолорго тажрыйба берүү боюнча, аларга багыт берүү боюнча жүрүп аткан иш биринчи жолу, биринчи кадам бул Кыргызстанда. Анан пилотко ошо министрлик менен макулдашылып, шаардан 51 мектеп тандалып алынган экен да. Муну ошол жанагы донорлук организация бизге ошол мектептерди сунуштап, биз ошолор менен анан иш алып барып атабыз да. 51 мектеп шаардан, 10 мектеп Чүй областында Аламидин районунан, ошондо 61 мектеп бул жактан, түндүктөн, түштүктөн, Оштон 15. Булар дагы өздөрүнүн ошо пилоттук мектептердин арасынан мугалимдерди окутушат. Булар атайын ошол гендердик сезимтал
Бауреки так илимдердин модульдерин иштеп чыгышатты. Алар уже иштеп чыгышты. Муну болсо министрлик карап чыкты. Мугалимдердин кесибин жогорулатуу республикалык институтка берилип, алар өздөрүнүн советинде талкуулап, өздөрүнүн комментарийлерин беришип, кайроңдоп түздөп отуруп, азыр ошол модульдар математика, физика, химия, биология, информатика боюнча иштелип чыгып, ошол институттун мугалимдери окутулуп, эми буюрса региондогу метод борборлор бар да, областтык институттар, баягы илгери Аблано деп койчу эмес беле, азыркы областтык метод центрлар ошолордун мугалимдерин окутуунун алдында турушат. Буюрса бул каникул учуруна чейин, октябрдын аяк ченинде ошолорду окуткан турушат да. Атайын ошо гендердик сезимтал модульдар STEM багыты боюнча STEMди кантип өздөштүрүш керек, кантип аларды мындай өнүктүрүш керек, мына ушундай атайын модульдар иштеп чыкты мугалимдерге. Мугалимдердин ошол квалификациясын жогорулатуу боюнча дагы тренингдер өттү. Булардын иши ошол. Ал болсо биздики болсо биз бир төрт чоң багытта иш алып барабыз да. Биринчи багытыбыз эми STEM деп илим деп кийин эле көбүрөөк көңүл бурулуп айтылып атабыз. Мен мисалы бир мурдагы учурга, мисалы биздин учурдагы тиги мындай бир мисалдарга таянып кетсем, илимде биздин кандай гана айымдар бар эле. Мына мен айтып кете турган геолог өзү, геолог, минеролог, мына 80'ден ашып калды го ал эже бизде эле. Илимдер академиясынын академиги, член корреспондент мүчөсү, то есть орусча кеттим окшойт. Илимдин доктору, анан кыргыздын кыргыз республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер Жыйынчурой Баразия деген эчебиз. Мына кайсы жылдары бул киши чыкты эле. Илимде бизде айымдар бар эле да, абдан көрүнүктүү көрүнүктүү. Анан кийинки учурга да мен токтолом го кандай болуп баратканыбыз. Анан химия илимдеринин доктору, профессор эжебиз дагы. Ошол эле илимдер академиясынын корреспондент мүчөсү, академиянын академиги, илимдер академиясынын кыргыз илимине, кыргыз республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер бул эжекебиз дагы Жоробекова Шарип эже. Бул киши деле бир топ жашка келип калды, уже улгайды. Булар ошо советтер союзунун учурундагы илимдеги айымдарыбыз. Муну атап кетишибиз керек да. Кийинки муундарга дагы бул бир мисал катары, өрнөк катары кабыл алгандай кабыл алып кетсе экен деген ойдо мен ушуларды атап атам. Ошондой эле эми энергетика тармагында багынткан аял заты бар. Энергетика тармагын багынткан ошол энергетика тармагы боюнча өнөр жайына эмгек сиңирген ишмер Мукашева Дарыякан деген эжебиз бар. Бул киши дагы ошо улгайып калды. Бул дагы ушулар, ушул эжекелердин баары мен атаганда ушул сыяктуу бир топ ушу илимде атагы чыккан, даңкы чыккан, илимге салымын кошкон бизде айымдар бир топ эле болгон да, бир топ эле болгон. Анан кийинки азыркы учурда эми Асель Сартпаева деп оозубуздан түшүрбөй айтып келеатабыз, мактанып атабыз. Бул Орто Азиядан чыккан биринчи айым, дүйнө жүзүнө таанылган, биздин өзүбүздүн эле кыргыздын кичинекей эле кызы. Ушул эле мына ким дагы угуп билип алса болот, Кыргыз Слоян университетин эле бүткөн, андан кийин ошо Кембридж, Оксфорд университеттерин бүткөн, азыр Британиядагы Бата университетинде эмгектенип жүрөт. Эми бул кыз дүйнө жүзү таанып атат. Кыргызстан сыймыктанып эле келатабыз. Кандай гана дүйнөлүк масштабдагы эл аралык көп сыйлыктарды, медалдарды алып келатат. Мына кийинки эле акыркысы эле вакцина боюнча, ошону сактоо боюнча без холодильной установки деп мына ушуну ойлоп чыкты. Биз сыймыктанган кызыбыз. Анан биз деле ушу аракетибиз эле ушул. Максат ошол экен да, демек ушундай бир ушул тартыш керек. Себеби коом өзгөрүп атат, биз алдыга өнүгүп баратабыз, технология өнүгүп баратат. Бир 20 жылдан кийин биз азыркы билген тиги
кызматтарыбызбы, кесиптерибиздин көбү 50%га жакыны жокко чыгат деп атабыз. Бизди ким башкарат? Бизди искусственный интеллектуал башкарат. Биз робот башкарат дегендей мындай жөнөкөй тил менен айтканда. Анан кыздарды ушул кесипти туура тандаса, булардын келечеги алдыда. Эмне үчүн биз жана 7-чи, 8-чи, 9-чу, 10-чу класста атабыз? Негизи илимге, техникага статистикада айтылат, 13 жашка чейин абдан мындай кызыгышат, интересне болот. Мен деле үйдө неберелер бир жака кетип, жакын деле, бир эле мен учка айтып кетейин. Кетсек, папасы, мамасы да жок эле, кечинде келсек эле, признавайтесь, признавайтесь деп эле атат бири-бирин орусча мектепте окушат да, анан эмне болду десе, булар химический реакция жасашыптыр. Соода менен, уксус менен бир аракет кылып, бир эмелерди чыгарып, булар ушул кезде кызык болуп жүргүзүп көрүшкөн турбайбы демек. Тажрыйба кылып, ушул кезде бир нерсени жасап, бир ушундай бир жаңылыктарды көргөнгө кызыгып турушат да, жана мыльные пузырьларды чыгарып, анан крем жасай коюшуп, дайбирдеме кылышып. Анан бир статистикада 15 жаштан кийин бул кайра пастай баштайт экен. Ошон үчүн ушул кезде ушул курак тандалып атат да, ошол кезден баштап ушуларды ары карай улап, өөрчүтүп кичине бир багыт берип кетиш керек. Роза эже, дагы сүйлөшөбүз го бул жөнүндө. Мен сизден бир нерсени сурайын деп атам да, мына бул 14 жаштан 18 жашка чейинки кыздар бул өтө опурталдуу курак, аларды мындай кызыктырып кетиш, аларды андан ары үйрөтүп кетиш өтө оор. Анан бул долбоордо устаттар бар деп атабыз да. Ушул устаттар кантип тандалат? Устаттар, өзүңүз билесиз, устат бул менторство, устаттык курс. Бул эми баягы ыктыярдык менен иштеген адамдар, өзүмдүн билимимди, тажрыйбамды, билген нерсемди ушул жаш буундарга, анын ичинен кыздарыбызга, кичине бир ушулардын өнүгүүсүнө салымымды кошом деген эле ыктыярлуу адамдар. Ар кандай жол менен тандайбыз. Баягы кулактандыруу беребиз онлайн. Өзүбүздүн тааныш билиштерибиз менен аракеттенебиз. Да. Именно ушул тармакка жакын адамдарды. Баары эле макул боло бербейт анын. Бардыгы эле макул боло бербейт. Ар киндин өзүнүн үй бүлөсү бар, бала бакырасы бар, иши бар, дагы башка өздөрүнүн көп проблемалары бар. Бирок ошого карабастан, Кудай шүгүр, бүгүнкү күнү 113 ментор иштеп, 5 айлык курсту бүтүрүштү. Курс эми бул менторский курс деген өзүнчө эле бир инструмент да. Бул багыт берүүнүн эле инструменти. Анан биздин урматтуу менторубуз да отурат, айтып берет. Айтып берет. Дагы биздин долбоор боюнча 150-ден кем эмес менторду табышыбыз керек дагы. 2600, андан дагы башка 400 кыз бар, 3000 кызды ушул менторлук курстан өткөрүп чыгышыбыз керек 2.5 жылдын ичинде. Ошол мөөнөттө, э? Ошол 2.5 жылдын ичинде 3000 кызды менторлук курстан өткөрүп, буларга бир багыт берип, көндүмдөрдү үйрөтүп, тажрыйба менен алмашып, билбеген нерселерине только эле бул билимге, илимге эле тартуу эмес, үй бүлөлүк, башка быт бардык маселелер боюнча эле улуу адам, насаатчы адам булар менен ой бөлүшүп, пикир бөлүшүп, тарбия берип, багыт берип, кезиктирүүчү адамдар менен кезиктирип, жол көргөзөт да. Жол көргөзөт. Жакшы экен, мен азыр ушул сизден устат жөнүндө сурап калган себебим ушу Жумагүл эжеге сөз берейин деп атам да. Жумагүл эже, мына устат болуш өтө оор, анан сиздин да эмгегиңиз, ишиңиз өтө татаал. Сиздин ишти үйрөтүп, аны ошол багытта алып кетиш дагы өтө мындай бир чоң эмгекти талап кылат. Анан ушундай өткөл курактагы кыздарга устаттык кылуу кандай экен? Ушул долбоордун иши менен сиз өзүңүз үчүн бир жаңы нерсе ача алдыңызбы? Бул мен негизги айтып кетер элем, ушу Роза Исаковнанын ушу балдарга жасаган эмгеги чоң да, аябайчы. Көбүнчөсү мындай көрүнбөгөн выставка дейбизби, сүрөт дейбизби, кайсы бардык жагынан бул киши баягы чет өлкөнү көргөн үчүн ушу канткенде ушу кыргыз элим бир бактылуу тынч жашоого жетет деген, баягы эне деген эне экен да, баары бирчи баягы энелик сезим менен изденүү кылып атат да. Ошон үчүн могу проекттин келечеги аябай кең деп ойлойм. Бул жанагы биз өзүбүздүн булак, эне деген булак. Эне деген мынакей бул жаш кыздарыбыз, кийин болочок эне.
Эгер буларды, булакты биз таза билимдүү кылып тарбияласак, анда булактан ичкен балдар да келечек муундагы таза болот, билимдүү болот, анда өлкө өзү бутуна турат. Мына биз кичинекей өлкө болгон менен канча азапты соктум мойнубуздан өткөзсөк дагы, бирок мынакей кечээ күнкү эле жаңылыктарда үч кызыбыз тең жакшы ийгиликтер менен чыгып атат, спортсмен кыздарыбыз. Бул өзүнчө эле сыймык. Ошон үчүн биякта алтындар мына ушу балдар. Ушуларды туура, келечекти туура, анан өзгөчө кыз балага көңүл бурган бул аябай эле касиеттүү нерсе деп ойлойм да. Анткени эне бул үйдүн булагы. Эне ошол үйдөгү баласына тарбия берет. Эгер эне билимдүү болсо, эне көрөгөч болсо, анда балдарын туура жолго коет. Ошон үчүн бул изденүүгө мен мага кайрылганда мен жок деген жоксуз колдоо көрсөткөнгө аракет кылайын дедим. Анткени бул менин өзүм жасап жүргөн эле иштер. Мен бул жумушуман тышкары деле ушундай менде эми балдар да бар, баарын эле аралашып кеңеш берип жолун өтүп бараткан бала деле бирдеке проблемасын айтса ага жардам берейин, мага кел сүйлөшөлү, монт эле издениш керек. Бир туңгуюк деген жок жашоодочу. Эгер билимдүү болсоң бул туңгуюктан бардык жагынан чыкса болот. Ошондой кеңешим менен өзүмүн жакшы көргөн немем болчу. Анан азыр эми мынакей буюрса ушул балдар баягы эми мен өзүмүн эле балдарымды тарбиялабай, эми ошол тарбия бергенде кайсы жерден туура кылдым, кайсы жерден туура эмес кылдым деген опытымды бул балдарга бере алам. Азыр момундан могу предметти жакшы окуп калгыла, азыр могу көңүл бургула. Убакыт деген аябай бир саат күн эмес, бир саатты да көргөндү билиш керек, бир секунданы да сескендей билиш керек. Кээ бир адамдар бар, бир жылды да сезбеген адамдар бар. Эмдиги жылы жасап коем. Же анан кийинки айда жаз келсин, же күз келсин, ошондой жасап коем деген. Бул убакыттын азыр ушундай тардыгында бул кечиримсиз да өзүнүн жашоосу үчүн. Ошон үчүн бул балдар келери менен эле бизде Айзат деген иллюстратор кызым бар, ага заказ кылдым. Ушу менин өзүмдүн такай көтөрүп жүргөн эжене делнигим бар, балдарга айтам, бул мен бир жылды такай өзүм менен чогуу көтөрүп жүрөм. Мен уже программамда декабрдагы иштерим да жазылган деп балдарга көрсөтөм да. Мына ушул бир жылды өзүм менен көтөрүп жүргөн үчүн мага ар бир секунда кымбат. Кымбат, аябай кымбат, ошондо да убакытың жетпей калат. Ошон үчүн бул убакытты туура пайдалануу бул эң чоң эле биринчи шаг да. Ошондо бул балдар ушул как раз ушул возрасттагы балдар баягы бош отуруп же компьютерге илинип ойноп отуруп же бир жактарга жөнөкөй эле мындай убакытын бош кереги жок убакытка кетирип коюшу мүмкүн да. Ушундан сактаганга да жардам берип атат да. Мына азыр буюрса Карима жакшы китептерди окуп чыкты. Өзүн мурда химияга көп көңүл бурбаса, азыр химиядан бешке окуп атам эже дегенде жөн эле бул эмгегиң бекер кеткен жок. Бул аракетибиз бирдекеден чыкты, балким кийин балким Кариманы дүйнө жүзүн дүңгүрөткөн бир химия байланыштуу бир косметология жагында иштеп ушундай чыкты деп сыймыктанып отуруп калабыз. Биздин муундар аябай күчтүү да балдар, бирок кеңеш аябай керек. Анткени азыркы коркунучтуусу азыркы ата эне өзү ата энелик милдетине даяр болбой калып атат. Ошонун аң сезими, билими жетпей калып атат. Ушул жактан дагы мен ойлойм, муну даже бул эле возрасттан эмес, силер садиктен баштап алсаңар деле болот. Баарын эле ошондон баштап тарбиялай баштаса ошондо бирдеке чыкты. Анткени биздин балдар аябай зээндүү да. Негизгиси эле могу тажабай, эринбей акылыбызды айта беришибиз керек. Балдарга баягы убакытты туура пайдаланып эч бир мындай текке кетирбей деген маселе экен да бул, э бир жагы. Анан өзү мына мен мисалы үчүн биринчи балдар менен жолукканда алардын баардыгынын өзүнүн кайсы кесип жагат, кайсы кесип жакпайт, кайсы предметти жакшы көрөт, кайсы предметтен коркушат, ошолорун да анализ кылып көрдүм да. Анан менин максатым мисалы үчүн корккон кесибине предметине кайра аны жакындатуу. Ошону кандай жол менен алдап соолайбызбы, же дагы бир кызыктуу маектешүү менен жолугуппу,
дагы бир мисалы үчүн же ырчы болом деген бар болчу, алар менен да ырчы менен жолуктуруп көрдүм. Карима өзү косметолог болом деп ойлонгон. Анан эң чоң бизге көрүнүктүү болгон Гүлбара деген косметологубуз менен жолуктурдук. Ал кишиге да чоң ыраазыбыз. Ал байгыны жолугуп калып айтып атат: ой, келип турсун, такай эле келе берсин, дагы немелерди үйрөтө берели депчи. Анткени илгертен эле кыргызда макал бар: кыска 40 үйдөн тыйым деген. Бир энесинин айтканы астык кылат. Ошон үчүн 40 жерден айтышыбыз керек. Муну чет өлкөдө жашоом мындай болуп кеткен, андан сак бол. Ал жерде бул тилди билсең мындай ишке кетет экенсиң деп бардык жагынан айтсак, ошол менен баарыбыздын эмгегибиз өтүп, бир өзлөрүнүн эле ушул балдар бактысын таап калса, туура жолун адашпай таап калышса, анан кыргыз элибиз ушу туңгуюктан чыгып кетсе деген анда биздин ишибиз олжолуу болот да. Ошон үчүн ошол жанагы сиздин шакирттериңиздерден баягы кызыгып өзүнүн жөндөмү бар экенин көрсөткөндөр болуп атабы? Анын мен байкаганым боюнча сиз ушул Кариманы ала келиптирсиз биздин студияга. Демек Карима дагы аябай кызыгып аткан окшойт да бүгүнкү күндө. Бул кызыккан, баардык эле балдар кызыгат, бирок эми баягы бул менторлук жумуш, баягы насыятчынын жумушу, бул эненин жумушундай да. Өзүңдүн эле төрт балаң болсо төрт кыялы бар, төртөөнө төрт бөлөк мамиле жасайсың да. Ошондой эле бул балдардын дагы ошол табитин таап, анан бул жерден ата энелердин дагы мындай жоопкерчилиги аябай чоң да. Ушул проектке катышып атканда бул балдарына кеңешин бериш керек, коркпой ошого катышкыл, наоборот сүйүнүш керек да. Бул дагы бир жакшы кең дарбазанын эшиги ачылган деп айтат. Ошол билимдүү эжелер менен жолуккан атат, ошол опыт бизнес вумен болгон адамдар менен жолуккан атат, дүйнөгө атагы чыккан ырчылар менен жолуккан атат. Кайсы кесип болбосун, баары эле өзүнүн убакытты туура пайдалангандыгы, өзүн туура максат койгондугу, өзүнүн максаты үчүн күрөшкөндүгү билгендиги болуп атат. Мына Айсулуу Тыныбекова кызыбыз менен да жолукканда ал айтты: менин максатым дейт өзүмдүн оюма жетиш дейт. Оюна жетиш ал байкуштуку деле, канча эмгек менен, азыр күнүгө тренировка. Ошон үчүн бул жагынан деле баягы бул балдарга сабак болот да. Ошон үчүн ойлойм, баардык кесип керектүү. Эми мунун ичинен могул азыркы бул биздин STEM деген направление кеткени, бул да аябай негиздүү деп ойлойм да. Ушунчалык бул көрөгөчтүк менен ушул жагына койгонсуңар да. Анткени азыр эгер биз өзүбүздүн эле Кыргызстандын эле ичинде эле быкылдап атабыз, а эгер дүйнө жүзүнүн көз карашы менен караганда азыр дүйнөсү уже аябай алдыга кетишти. Алардын гостиницаларын компьютер обслуживает. Даже бир өлкөгө, Гуанжу деген өлкөдөн учуп баратсам, ал жерде баягы өзүң билетиң менен өткөн жер жок экен. Аякта регистрация отурган киши жок, бүт эле автомат. Өзүң грузуңду дагы өзүң баягы компьютер менен эле иштейт экен да. Эч ким жок, өзүң өзүң башкарып эле өзүң өтүп, өзүң немеси менен өтүп кетет экенсиң. Азыр ушунчалык могу IT технология өсүп атат. Азыр жада калса мына үйдөгү электрический чайник да, микроволновка канча убакытка койсоң ал иштеп атат. Билинбеген менен биз азыр ушул технологиялардын туткунуна уже түшүп жашоосанз болбойт. Жашообуз азыр телефонсуз болбойт, жашообуз азыр кир жуугуч машинасы жок болбойт, кир идиш жууган машинасы болбой калды. Азыр эми тамактануу дагы өзүнчө алардын бир топ немелери чыгып атат. Ошон үчүн биз дүйнө жүзүнөн артта калбашыбыз керек. Өзүбүздүн маңдайыбызга жазылган, адам баласынын маңдайысына жазылган баягы жашоонун жакшы ченемине баардыгы жетиш керек да. Кыргыз элинин баары жетиш керек, айыл болобу, баардык жер жетиш керек да. Ошон үчүн бул жерден балдарды илим билим менен, мына жакында эле Казандан келдим, ал жерде умный город деген город курулуп атыптыр шаар. Эми ал жерде баардыгы тең компьютерлеген дейт, баардыгы ал жерде тиги поезддер балким өзү кишисиз эле жүрө турган поезддер болуп калат дейт. Чоң чоң шаарларда азыр даже таксилер дагы өзүнүн кишиси жок, робот таксилер болуп калды. Ошон үчүн биз алардан калбашыбыз керек да. Тем более генетически биздин балдарыбыз аябай таланттуу. Буларды канчалык дагы биз кечигип атабыз. Эгер мындан эртерээк суугарып калганда
Анда бизден мындан да көбүрөөк ийгиликтерге жетмекпизби? Жетип, анан эртең жасайынчы деген калып калмак балким. Рахмат, азыр биз дагы бул боюнча дагы улантабыз. Мына студияда ушул шакирт катары иш алып барып аткан Карима Жекшенова бар. Карима, өзүң жөнүндө эмне кылып атасыңар, ушул жөнүндө айтып берсең да, анткени мына Роза Жазыбаевна айтты, Жумагүл эже айтты, анан элдер ошол иштин да бир жыйынтыгы болуп атканын көрүш үчүн биз Кариманы угалы. Кайсы тилде ыңгайлуу болсо, ошол тилде айтып бер анда. Я учусь в 9 классе, 58-й школе. Сейчас я, как сказала Чумагуледжи, увлекаюсь химией. Раньше я очень сильно боялась, потому что все говорили, что это сложно, вот эти H2O, это очень сложно. Но когда я встретилась с Чумагуледжи, она объяснила, что это очень важно для тебя, и вообще в будущем это очень сильно пригодится. Я как раз таки хотела, поступить в медакадемию, там именно по направлению косметолог либо дерматолог. Теперь сейчас я на данный момент учусь на пятерке по химии, потому что я начала изучать, и как раз таки был бесплатный курс по химии, и это очень сильно мне помогло. Вот. И еще я хотела сказать, что Джумагулича очень сильно мне помогла раскрыть глаза, и она стала мне как второй мамой, можно сказать, я так считаю. И я надеюсь, что в будущем мы также будем заниматься вместе, так как это очень ценно для меня. Это даже не ценно, а очень интересно. Сейчас подростки просто сидят в телефоне и так далее, а в это время я изучала химию, еще языки, вот. Также у нас было очень много офлайн встреч, именно как Джумагулиджи сказала, с косметологом, с певицей Ханкей, еще с IT людьми, которые по направлению больше разбираются в IT, и они очень много дали мне советов и дали направление, куда именно мне идти, как жить дальше и что мне делать. Вот. Так что эта программа очень сильно мне помогла, как и морально, так и физически. Рахмат. Розыча, мына кичинекей кыздардын ой жүгүртүүсү азыр ушундай болуп атат. Демек, баягы келечектен жакшы нерсени үмүттөнсө болот деген ушул да, э? Анткени мына сиз дагы аябай жакшы билесиз, Роза Жазыбаевна, социалдык көйгөйлөр эмне экенин, жакыр үй-бүлөлөр деген эмне экенин, балдарды ушинтип бир кружокторго алып барып же долбоорлордун алкагында андан ары өнүктүрүп түгүл мектепке алып бара албай жаткан үй бүлөлөр бар экен деген сиз башыңыздан өткөргөнсүз, алардын ар бири менен иштешкенсиз. Демек ушундай аракеттер жакырчылыктан чыгууга, өлкөдө бир кандайдыр бир ушундай бир көйгөйлөрдү, ар бир үй бүлөдөгү социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө, аларга бир кандайдыр бир үмүт берүүгө дагы шыктандырат окшойт да. Сөзсүз. Сөзсүз. Эми бул биз жана долбоордо ошо 2600-3000 кызды камтайбыз деп атпайбыз. Биз ошону менен эле өзүбүздүн өлкөдөгү проблеманы чечип жиберебиз деп такыр айткандан алысмын. Бирок кандайдыр бир да бир эмгек болот. Ошолордо биздин кыздарыбызда өнүгүү болот. Эми бул жерде да эле мындай жашыра турган эч нерсе жок. Кыздарыбыз мен ойлойм, балким көп маани бербей да жатышты башында.
Мындай маани бербей, эмне кереги бар, эмнеге барат элек дегендей. Аларды мен ойлойм, балким жаштыгы, тиги эми возрасттар 13-14 жаштан өтө карай болуп атпайбы? Ушул дагы влияет этет окшойт, осознавать эте албай атышты. Анан ата-энелердин колдоолору керек эле да бул жерде абдан. Ар бир ата-эне менен иштөөгө туура келип, ата-энелерге түшүндүрүүгө, биздин эми мен устаттарга ушул эфирден пайдаланып дагы ушунчалык терең ыраазычылыкты биздин фонддун атынан да, ушул долбоордун командасынын атынан да билдирип кетет элем. Аракеттерине, ушулардын эмгегине, ар бир кыз менен сүйлөшүп, аларды ынандырып, ушул керек сага айланып кетейин. Мен өзүмдүн баламды тарбиялап бүткөм, өстүргөм, өндүргөм. Эми ушу сага дагы кичине салым кошоюн, сага дагы бир жол көргөзөйүн, сага дагы бир багыт берейин. Ушу сага дагы бир жакшы-жакшы көндүмдөрдү жаратайын деп, ушуларды бир мындай тим эле сураныш менен өтүнүч менен да иштеген менторлорубуз бар. Себеби баланын баары эле бирдей кабыл албайт экен. Тем более бул жаңылык. Мындай мурда болгон эмес. Биринчи болуп аткандыктан эми кийинки этаптар жеңилирээк өтөт го деп ойлойбуз. Себеби бул кыздар өздөрүнүн тең туштарына, мектептеринде сөз болот да бул жөнүндө. Ии, жакшы экен, мына мен момундай болдум, мен муну үйрөндүм, мен могу жерге бардым, көрдүм. Биздин балдарыбыздын арасында музейди көрө электер бар экен. Китепканасын көрө электер бар экен. Буларды биздин устаттарыбыз тетиги экологический фермаларга чейин алып барып көргөзүштү. Производстволорду көргөзүштү. Жогорку окуу жайларын көргөзүштү. Мына STEM деген могул, илим деген могул, технология деген бул деп ошонтип мындай кичине көздөрүн ачып атышат да. Ал эми буларды айтып берип атса керек жер жеринде. Кийинкиде кичине жеңилирээк болот го деп ойлойм. Ошон үчүн мен биздин устаттарыбыздын бир эрдиги кичине дагы бир ирет ошо ыраазычылык билдирип кетким келет. Анан эми дагы 50 жаңы устат таптык. Аларды устаттарды макулдашып, ошолордун базасын түзүп, макулдугун алгандан кийин мындай бир мотивациялык шыктандыруубу, жолугушууну өткөрүп, устат деген эмне, эмне иш кылыш керек, кандай алып барыш керек деп атайын бир 2,5-3 сааттык окуу өткөрөбүз да. Андан кийин анан кыздарды мектептерден топтоп келип туруп, анан менторлор менен жолуктуруп, аларды тааныштырып, беттештирип, мына сизге деп ар бир менторго 7-ден, 8-ден кыздарды, кээси 9-дан алып атышты. Бекитип беребиз да, анан кийин алар уже дальше иш алып барышат. Иш алып барышат. Күндөлүктөрү бар атайын бул шакирттерге жасалган. А устаттарга болсо, мооракиндей устатка колдонма деп атайын иштелип чыккан. Муну бизде илимдин кандидаты, технологиялык илимдердин кандидаты Анипа Усупкожоева деп угуп жүрөт болушуңуздар керек. Ошол кызыбыз тиги даярдап чыктыбы? Даярдап чыкты. Ал болсо Кыргыз Герман техникалык институтунун ректору, университеттин, техникалык университеттин Ражаков атындагы профессору, өзү жаш болсо дагы 40-тан бир аз эле өткөн кыз. Мына ошол иштеп чыккан. Андан дагы бир колдонма бар, аны мен ошого жеткен кезде айтып берем. Өзү как раз ушул жанагы ОРТ курсуна даяр, жалпы республикалык тестирлөөгө даяр да, анан ушу менторлук курсту өткөрүү боюнча эксперт болуп ушу долбоордо эмгектелет. Андан башка да бул долбоордун эгерде эмесин командасы жөнүндө айта кетсем, Абакир Мамытов деген көп жылдар бою Кыргыз академиясынын Илимдер академиясында иштеген адам билесиздер, аты тааныш. Ал киши дагы эксперт болуп көп чоң иштерди жасады. Мен өзүнүн ордо келген кезде ал киши жөнүндө да айтып кетем. Киндирбаева Тогдургүлдү дагы эл жакшы билет. Бул билим берүү тармагындагы адистин адиси десек болот. Ошол эксперттердин мындай бир группанын жетекчиси болуп жетектейт да ошол экспертти. Болгон 3 эксперт, анан ушул 3 эксперттин үстүндө ошол киши кичине экспертиза жүргүзүп алардын иштерин карап турат. Анан долбоордун ассистенти бар, Альбира деген кыз, абдан тың жакшынакай кыз. Тиги коммуникациялык иштерди сиздер менен жүргүзүп жүрөт Салтанат деген кызыбыз бар.
ал ошол эми элге маалымат жеткирүү да, элге маалымат жеткирүү. Сиздер аркылуу, телевидение аркылуу, газета аркылуу, соц тармактар аркылуу иш кылып болгон мүмкүнчүлүктөр менен ушундай нерсе жүрүп атат. Ушуга кызыккыла, ушул жака кыздарды бургула деген темадагы жакшы-жакшы иштерди көргөзүп, ушул соц тармактар аркылуу анан массалык маалымат каражаттары менен элге жеткирүү максаты. Анан финансыны тейлей турган дагы айгерим деген кичинекей кызы бар, ошо 5-6 эле киши. Эми постоянно иштеген 4 эле киши эмгектенебиз. Калгандары баягы эксперттер, бирөө 3 ай иштейт, бирөө 4 ай иштейт, бирөө 5 ай иштейт, ошону менен бүтүп-бүтүп алар иштерин жасап коюп кетип калат. Ары карай улантат турган ошол эң негизгиси. Ошол бир экспертибиз Анипа, ассистент, жана пиар адисибиз эми финанстики ал өзү эле белгилүү, анан эксперт топтун жетекчиси ошол мен, координатор ошол. Иш алып бара беребиз. Рахмат. Жумагүл эже, ушул балдарды ушундай устаттык кылып, аларга бир нерсе үйрөтөйүн, алардын бир жаңы мүмкүнчүлүктөрүн ачайын дегендин натыйжасы сиздин сөзүңүздөн улам болот окшойт да. Анан кызыгуу кандай болуп атат, балдар кандай кабыл алып атат, ошол пилоттук долбоорго тандалып алган мектептердин жамааты кандай карап атат экен, деги эле бир өзгөрүү байкалат бекен? Бул жерден чынында могу өзүбүздүн калкыбыз ушул жаңылыктарга даяр болуш керек да. Бул бекер өзүнчө бир балдар үчүн бир мүмкүнчүлүк болуп атат да. Ошол баланын бактысын ачканга, көзүн ачканга дегендей, ошон үчүн качпай даяр болсо анда бизге да иштеген оңой болот да. Эми башында мына Роза Жазыбаева айтып кетпедиби, тиги башында оорчулуктар да болду деп кээ бир балдар түшүнгөн жок, баягы катталып коюп, бирок бул эже кеч келе окута береби же дагы бир жолугушууга апара береби деп неметкендер, көңүлдөнбөй э. Муну ар кимисине бирден ачкыч табыш керек да. Ошо ачкычка алтын бир көпүрө болуш үчүн ата эне ошо баланы даярдап туруп жиберсе, силер ал жерден ал кишинин энергиясын бөлөк жака кетиртпей, аны көп суроолоруңарды топтоп алып, кечке сурагыла сурагыла могуну билгим келип атат, могуну бул эмне үчүн, булардан кечке суроо болуш керек да биздечи. А биздин башында көп убактыбыз чынында баягы изденип, ар кимисинин кыялын кандай неме менен, мен даже бир тиги окуучумду даже тиги Роза Жазыбаева мага чейин кечке жазып аттым, бул минтип атат, тигинтип атат, эмне кылалы, эмне кылып. Ал өзү чынында аябай эле таланттуу бала, баягы эненин үмүтү түшпөйт да такыр эле, анан үмүттөнүп ошону кайра кошуп калалы деп ар кандай эми жакшы. Азыр ойлосоң ошол маалда аябай өзүм сыр санап болгом, бирок эми андай да болуш керек да экен да. Бирок бул биздин баягы коомчулуктун азырынча даяр болбой аткан, ошон үчүн ата энелерге кайрылып кетер элем да. Ушундай проекттерге жөн эле ата энеси жүгүрүп, ай балдар жазылгыла тетиякта бирдеке болуп атыптыр деп жүгүртүш керек да. Ошондо анан мынакей биз эми мен ойлоп атам, биз бир жолуккандан кийин бүт эми Карима менин кызымдай болуп калды. Мен жаңы эле азыр силерге чейин эфирге чейин сүйлөшүп отурганда айтып аткам, бүт эми Карима, сени тиги пока бутуңа туруп замуж выйдешь, анан ошондо эле мен сени кое берем деп, ага чейин баары бир буду доставать вопросами, как ты там, как учеба депчи. Анткени антпесек болбойт, антпесек сиз өзүңүзгө жоопкерчилик алып алган турбайсызбы? Бул жакшы, биз ушу Карганда деле ушулардын чөйрөсүндө жашайбыз да. Ооба, келечек жакшы болсо биздин жашообуз да жакшы болот. Ошон үчүн бул негизгиси Кыргызстан эртерээк оңолуп кетсе анда жакшы эле. Биздин кыздар аябай күчтүү, мен аябай сыймыктанам да. Мен Карима менен сыймыктанам, Аяна менен сыймыктанам. Ал кызымда аябай жакшы иштерди жасап атат, көп иштерге уже шымаланып аралашып, көп проекттерге жардам берип атат. Мен буларга такай айтам, мен бир жакшы кабарды уксам силерге берип турайын, силер алга тиги жок дебей катышып волонтер болуп иштеше бергиле. Ар бир киши менен жолукканда бир нерсе үйрөнөсүң, ошо менен сен билинбей бир шаг өсөсүң турмушуңдан, курчуй баштайт. Анан ошон үчүн буларды мен дайындап атам да шыбырап. Мен бирдеке кабар уксам силерге берип турайын, силер даяр болуп сразу барам барам деп катышып тургула. Анткени үйрөнүш керек, такшалыш керек. Үйрөнүп такшалмайынча канча билимдүү адам дагы жолго даяр эмес.
Ошон үчүн көп нерсеге үйрөнүш үчүн көп киши менен баарлашы керек. Көп нерсенин, көп кишинин таалим тазатын үйрөнүш керек алардан. Аралашыш керек. Бул кыз балага аябай керек да. Эми кыз бала өзүбүз күйөө болуп атпайбызбы акырмалда кандай жүрөгүбүздү ооруткан жаңылыктар болуп кетип атат кыздардын арасында канча үстөмдүк болгондор. Ошонун баары эле баягыл ички дүйнөсү бош, билимсиз болуп калганда киши баягы коркунучка көп туура келип калат да. Эгер бул кыздарды курчураак, билимдүү кылып тарбияласак, анда андан күчтүүлөр да коркуп калат. Сезинип өзүн өзү коргогонго жарап калат. Ошон үчүн бул биз только билимге эле эметпей, бардык жагынан колдоо көрсөтүп, жашоодо момундай болгула, кеч чыкпагыла, мындай окууга көп көңүл бургула деп бардык жагынан болушунча айтып баягы таалимдерге аракет кылып атабыз да. Рахмат. Карима, сенин классташтарың же болбосо ошол чогуу жүргөн кыздардын кызыгуусу кандай болуп атат? Аларга да кызыкпы сага окшоп? Жок. Знаете, я с ними не так сильно общаюсь, потому что они интересуются другим, а я другим. Из-за этого мы не так сильно связаны. Они интересуются там, как бы сказать, давайте погуляем там, а я домосед и общаюсь с Джумагулиди. У меня очень много хобби, так что даже не хватает времени на них. Контроль усиленный. Сестра у нас дагы, үйдөн ата-энеси тарабынан дагы. Анан мен, анан да тарбияласынан. Негизи ушундай бир долбоорлор же болбосо ушул сиздердики сыяктуу бир кандайдыр бир жаңы башталыштар, ачылыштар балдарга чын эле аң сезимине кадимкидей таасирин тийгизет да. Анан бирок сөзсүз ошол силер эле эмес, ата эне тарабынан да, жакын адамдар тарабынан да колдоо керек да, Роза эже. Сөзсүз. Ошондой колдоо мисалы сиздер жана атайын мектептерди тандап алдык деп атпайсыздарбы? Ал ошол мектеп администрациясы, мугалимдер тарабынан да бир өз ара кызматташтык болуп атабы? Бул мындай да, министрдин орун басары Жусупбекова Надира сыныпташыма колдоп ошо кишинин жардамы такыр жок деп айта албайм. Мен ошол жардам берген үчүн, колдогон үчүн тиги мэриянын билим берүү башкармалыгы Бишкектин Элмира Иманалиева эле азыр мына жаңы келди. Алар өздөрү ушу мектеп жетекчилерин чакырып, жыйын өткөрүп, биз ушу долбоор жөнүндө аларга айтып берип, түшүндүрүп. Былтыр кичине бул тандоодо кыйынчылыктар болуп калганы онлайн окуу болуп калбадыбы? Мектептерге барып, жетекчини көргөнгө, ошо кыз баланы көрүп, ким экен, кандай экен, эмнеге шыктуу экенин көрүп билгенге болбой калды да. Мүмкүнчүлүк болбой калды. Биз жөн эле баягы онлайн тандалып, ошондон кичине ушундай кыйынчылыктар болду. Бирок ошого карабастан биздин устаттарыбыз баары бир өздөрүнүн мындай бир упорствосу менен бир топ ишти алып барышты. Эми бир топ кыздын көздөрү ачылып, багыт алып калышты деп айта алам да. Андан сырткары мына биз менторстводон башка жанагы жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо деген дагы бир компонентибиз бар деп мен ушуну айтайын деп атам. Бул дагы аябай жакшы компонент болду. Ошол эле мектептерден 370 кызды тандап туруп, атайын алдын ала тестирлөө жүргүздүк да, андан отбор жасап алыш үчүн. Ошондо былтыркы онлайндын болуп калгандын кесепетин көрдүк. Жанагы порог балды алганга араңдан зоргу 200 кыз, 170 кыз тандадык Бишкектен. Анан элестетсеңиз 370-ден 170 кыз тандадык, 100 баардык ылдый-ылдый түшүп кетти. Ошол 170 кызды 3 ай бою СЕКОМ деген билим берүү борбору бар. Ошо жерде 3 ай бою окуттук. Мыкты-мыкты мугалимдер иштейт экен. Мен ошол борбордун жетекчилигине, ошолордун коллективине абдан тоже ыраазычылык билдирем. Абдан жакшы даярдашыптыр. Бирок ошо жерде дагы кыздарыбыз, эми ал жерде окуу бекер болду.
Анын ушул ЮНИСЕФ балдар тиги фондусу төлөп берип атат. Окуусуна төлөп берди. Китептерин бекер ар бир предмет боюнча, мисалы математикадан 2 китеп, химиядан 2 китеп, дагы тиги биология эмнесинен деп ар бир сабак боюнча китептерин бекер таратып бердик биз ошол эменин каражатынын эсебинен. Анан СЭКОМго дагы бир ошо айтып кете турган нерсе, булар 50%дан ашык 70%га чейин бизге скидка берсе түшүнүштү да булар керек экенин. Социалдык проект долбоору экенин түшүнүп, ошондой жакшы льгота беришти. Эгерде мындай өзү алдынча барып окуган балдар 17-18 000 сом төлөп окушат экен ошол жерде. А биз ким болсо балдарыбыз бир сом акча төлөбөй окуду, ошондо дагы маани бербей, сабакка келбей койгон кыздар. Аларды биз издеп, анын ата энесине чалып, айланайын келсин, окутуп атабыз, даярдап атабыз, эртең окууга өтүп калыш керек. Эгер ушул жерден жакшы билим алып алса, эртең жалпы республикалык тестирлөөдөн өтүп кетет, анан окуу жайына өтөт деп эле какылдап, какшап ушундай кыйынчылыктар менен кыздарды окуттук. Оштон 46 кыз окуп бүттү. Ошто дагы филиалдан. Ош областында дагы 20 мектеп бар деп атпайм. Ошонун бирөөсү быйыл окууга тапшырган жок, 45 тапшырды эле. 45 жогорку окуу жайын өткөрдү. Абдан жакшы болуптур. Бул жерден 169 кызды бүтүрдүк. Ушу тимеле аркасынан этектеп, сүйлөп кетип калганын ордуна жаңы кыздарды кошуп отуруп, ушу 170 кыздан, 169 кыздан 11 тапшырган жок. Там үй бүлөлүк шарттар менен, башка ар кандай шарттар менен калган 204 кыз тапшырды эле. Жалпы мен бардыгын айтканда, баарын кошкондо 204 кыздан 197 кыз окуу жайга өттү. Жакшы болуптур. 98% кыз окууга өттү. Эми бул STEM багытына 72% барды. Ушул так табигый илимдерге, технологияга, кылып ушул инженерия, математика деп ушул багытка 72% кыз барды. Калгандар эми гуманитарныйга барышты. Бирок болжообуз ошо кыздар эртең эч жерге окууга өтпөй, турмушка чыгып кетет беле, дальше тагдыр кандай болот эле, эмне кылат эле, өзүнүн ордун таппай калат беле. Ошолор башка тармакка кетсе дагы, бирок кесиптин ээси болуп чыгат да. Биздин болжообуз ошо болду. Муну министрлик абдан баалады, шаар деле ошону айтып атат. Себеби жакшы да, 200 кыздан 197 кыз окууга өтүп аткан, 204 кыздан. Мектептерге да жакшы көрсөткүч бул. Анан негизи ата энелер да ушуну туура түшүнүп, мына быйыл дагы мына дагы 200 кызды даярдайбыз. Муну тандоону декабрда жүргүзөбүз 11 класстын. Ошол жана өзүңүздөр пилоттук долбоор катары алган мектептерден аласыздар. Алдын ала тестирлөө жүргүзүп, анан жана порог балдан өткөндөрдү тандап туруп, анан 200 кызды окутабыз, дагы даярдайбыз. Эндиги жылы аларды дагы сүйрөйбүз. Эми бул мен сүйрөйбүз деп айтып атканым чын эле быйылкы жылы сүйрөдүк. Онлайн болду да. Кыздарыбыз байланышка чыкпайт. Ар бир кызды 170 кыздын телефонуна чалып чыгабыз. Ай тапшыр, кара мына сайт, алып келип отургузабыз. Карап тигинин баарын силидитетебиз. Ай бул тапшырда бол факультетке мына мунун баалы мынча экен, сеники мынча экен, буга сага мүмкүнчүлүгүң болот, болбосо давай биякты издейли. Ар бир кызды ошондо дагы жөн келип беришпейт, жок издетмейм. Ушунчалык мындай бир кайдыгерлик, баягы окууга өтүп бүткүчөктү артынан түшкөн турбайсыздарбы? Артынан түшүп эле ар бирдин аркасынан эле телефон менен издеп эле ушинтип эле ушинтип жүрдүк да. Анан бул эми жоопкерчиликтин төмөндүгү деп да ойлойм да мен. Азыркы жаштардыкы жана Карина айтып атпайбы, интереси другие деп айтпадыбы? Интереси бааланбай, баалабай атышты окшойт да. Анан эми окууга өтүп алгандан кийин, конечно, биз окууга өттүк, БИМО факультетке кирдим, мен студент болдум деп азыр сыйлыктанат. Сүйүнүп атышабы? Сыйлыктанып атышат. Анан эми муну ушинтип эле биз 200 кызды окутуп, анан кийин эле тиги өткөрүп койгон менен эле кыздарды илимге, табигый так илимдерге тартып жиберип эле ээбиз деп айта албайм. Бул деген эми мамлекеттик саясат болуш керек. Ооба. Мына ошонун үстүнөн жана Абакер Мамытова кайда деп айтпадымбы? Ошол киши
толугу менен бүт билим берүү тармагынын саясатынын барын анык эметип чыкты, изилдеп чыкты. Изилдеп чыкты. Ошондо билим берүүнүн өнүгүү саясатынын мурункусун, азыркы 21-40-тыкын анализдеди. Систем деген бар бекен деги, ушул орду бар бекен. Билимге тартуу кандай орунда экен? Ушул мамлекеттик саясатта, билим берүү саясатында деп окуу пландарынын баарын базиздик, мамлекеттик окуу стандарттарынын баарын изилдеп чыкты да, анан бир топ жакшы сунуштарды министрликке бердик. Мен ошо министрдин орун басарына, министрдин өзүнө дагы ыраазычылык, бир топ мындай сунуштар азыркы долбоорлордо мамлекеттик стандартта да бир аз болсо дагы орун алып калды. Стем деген сөз пайда болуп калды. Стемди өнүктүрүү керек деген, көңүл бөлүү керек деген. Базистик окуу пландарында, жанагы өнүгүү саясатында бул уже аздыр көптүр уже мындай аты чыгып калды да. Анан эми бул саясатты күчөтпөсө ал эми долбоор деген долбоор 2 жыл иштейт, 3 жыл иштейт, кайра бул долбоор болобу, болбойбу белгисиз, келечеги барбы, жокпу. Ошону менен ошо 200 кызды окутуп, 3000 кызды ментордуктан өткөрүп койгону менен эле маселе чечилбейт. Жакшы экен. Карима, дагы бир суроо да. Ошол долбоорго кирген, сени менен чогуу ушул долбоордо аракет кылып аткан кыздардын ою кандай? Аларга жагып атабы? Конечно, им очень нравится. Там некоторые девочки из параллельного класса. Мы с ними по сей день общаемся. И вот скоро мы уже будем вместе обучать 7-е классы. Именно вот этому STEM, что такое STEM, креативное мышление. Мы все это будем обучать. Их мышление очень сильно изменилось, так как мы с ними и до этого общались. Вот, они сейчас думают о своем будущем больше, чем что будем делать сейчас и так далее. Так что это превосходно, как по мне. И скоро, я же сказала, будем обучать. И надеюсь, таких девочек и мальчиков станет намного больше. Ушундай жол менен дагы баягы кызыгуусун бир жакшынукка бурса болот да, Жумагүл эже? Болот, болот. Буну аракет кылгандан да кыркашпашыбыз керек да. Анткени бул балдар баары эле зээндүү. Экичи деген да бала жок. Булар баары бир зээндүү да, значит, ошол балага ачкыч таап алган жок. Педагог таап алган жок, же ата-энеси таап алган жок, же айлана чөйрө таап алган жок. Ошон үчүн эки алган балдар чыгып атат. А так бул аракет кылыш керек да. Мына могу балдардын айтып аткандай эле эми кийин 7-класстагыларга үйрөтөт. Бул аябай жакшы нерсе да. Устат шакирт деген бул кыргызда бири бирине уланып кете берген. Бир үйрөнгөн нерсе кийинкиге үйрөткөн, кийинкиге үйрөткөн. Бул ошентип отурса анда бул аябай жакшы нерсе болот. Эми бул жакта даже бул эле ошол азыркы сандагы эле шакирттер эмес, анан тышкары да кызыккандар болду. Мен бул кишилердин уруксаты менен менин өзүмдүн командама дагы бөлөк жактан 1-2-3 кыз кошулган атат, ошону кошуп алайынчы деп да аларды кошуп алып аларды да бүтүрттүк. Алардын да экөөсү тең окууга өттү. Буюрса жакшы кесиптерин бирөө немесин физфактын медицинский тармагына кетти. Алар дагы ушул наукага мындан бул балдарды могу онду бүтүп аткандарга кичине кечигип калат экенбиз да. Азыр Каримага жакшы болду. Азыр өзүн тандап анан кайсы кесипти неметет ошол жагын жакшы бышырып туруп анан чыгарса болот да. Негизи биздин Кыргызстанда илгертен эле мединститут менен политехнический институт аябай эң күчтүү болчу. Ооба. Политехти бүттү деген статус бул аябай эле чоң болчу да. Ошон үчүн бул Советтер Союзунун маалында деле көңүл бурулган. Анан кийинки маалда эле эми азыр бул STEM деген эмнеге керек? Азыр экология бузулуп атат. Абада эмне учуп жүрөт? Билбейбиз. Ошону мына ушул балдар изилдеши керек. Бул химия. Химия учуп жүрөт. Дем албай адышка болуп атабыз, чөтөлүп атабыз, анын баары эле химия болуп атат. Химиясыз буну, химия менен биз жашап жүрөбүз.
физика менен жашап жүрөбүз, чалган. Жашоо турмушубузда китүүлөр аралашып жүрөт, э? Телефон болушта болуш керекпи, болбош керекпи, жок деген чагылгандан жашынганга деле физиканы билиш керек. Физиканын колушу математиканы билбесе экен да чай ичпей калабыз да, акчабыз сынайлы. Математика деле мунун баары тең эле адамдын жашоосу үчүн бир керектүү буту кол керек дегендей эле да. Ошон үчүн бул билимдерге аябай эле көңүл буруш керек. Буга баягы гуманитар только тандайм деген бул туура эмес чечим болуп калат да. Жок дегенде эле бир жакшы тиги билимдүү эне болуш үчүн деле ушул 4 предметти билип балдарыңды математикасын текшерип же дагы бирөөнүн бир химиясына жардам берип дагы бир ошолорго үлгү болуш үчүн деле эне кишиге бул таланттар өтө керек э деле өнөр аздык кылат эненин жакшы эне болуш үчүн дагы. Рахмат, доктурубуз соңуна чыгып калды. Роза Жазыбаевна, жыйынтыктай эле программаны, сиз координатор катары эми бул долбоор мындан ары кандай иш алып барат, мөөнөт аяктагандан кийин эмне кыласыздар, же ушул мөөнөт ичинде пайда болгон жакшы нерселерди, жөрөлгөлөрдү кантип жайылтабыз? Эми мына 22-нчи жылы долбоор аяктайт. 22-нчи жылдын аягына чейин мына Жумагүл эжелер менен бир курсту бүтүштү булар. Бир курс кыздарды окутуп, буюрса дагы жаңы кыздарды беребиз деп күтүп үмүттөнүп турабыз. Менторларыбыз менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Жакында жалпы жыйынтыктоо бир жыйыныбыз болот. Ошо жерден дагы маектешебиз дагы, кайра жаңы кыздарды берип, алар менен иш улантабыз жылдын аягына чейин. Ошентип жана 3000 кызга чыгарабыз. Жалпы республикалык тестирлөөгө дагы 200 кызды даярдап туруп, аларды мына августка чейин алар менен тиги аракеттенебиз да, аларды окууга тапшыртабыз дагы. Ошентип ар бирин бирден жетелөөгө туура келет. Ошентебиз мына былтыркы кыздардан 6 кыз зарубежный вуздарга өтүп кетти, 6 өтүп кетти. Анан долбоорду, конечно, мындай долбоорлор негизи эл аралык уюмдарга деле айтып атабыз, ушундай бир продукт бере турган, жыйынтык боло турган долбоорлор көбүрөөк болсо деп. Азыр булар өздөрү деле көрүп атышат, жана жыйынтыктарды көрүп мына мындай шакирттер момунтип өзгөрүп атышат, кыздар жана антип окууга өтүп атышат. Анан эми улантып кетүү жагын дагы изденип көрөбүз. Анан улантылып кетпесе